Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, урматтуу биздин жалпы катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр. Биз, туугандар, Ошто турабыз, туугандар, Оштун Южный дачадабыз. Бул көрсөтүүдө сиздерге бир жөндүү баадагы жакшы ат эфирге чыгат. Бул аттан кийин, туугандар, бир бээни кошуп тартабыз. Жакшы бээ дагы эфирге чыга турган болуп атат, туугандар. Аттын кандай экенин, туугандар, азыр көрөбүз. Зардасы кандай, улакка чабылып жүргөн атпы, ошол боюнча силерге так маалыматты берейин. Аттын ээси, туугандар, бизге сүйлөп берет. Анда биз баштайлы. Ислам, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолуктарың жакшыбы, Ислам? Жакшы, рахмат, өзүңүз тынчсыздарбы? Атыңарды, кудайга шүгүр. Сатыбай койдуңар? Сатыбай койдук, ака. Жакшы. Бул менимче, мында бир карашта кыргыз жылкыдай эле окшойт, а? Бул таза карабайыр. Таза карабайыр. Таза карабайыр. Таги түгү каяктын аты? Таги түгү папанын аты. Папандан келген ат. Папандан. Чабылып жүргөн ат. Чабылып жүргөн, ушу жашынан бери, ушу кунанынан бери өзүбүздө ушу. Кунандан бери кол бала десең, а? Бола. Жакшы. Бул аттын эми өнөрлөрү кандай, Ислам, ошону айтчы. Өнөрү булака гарантия. Улагына любой жерге алып барып чапса болобу? Алам деген адам любой жерге келсин, эмнеге алып барам десе, алып барып чабып көрө берсин. Чабып көрүп, үстүнө минип көрүп алса болот, а? Ооба. Аттын жашы канча дедің? Аттын жашы 3 асы азыр. 3 асы. Ошондо Жазда жашы боюнча 4 асы айтканда болот. 6 жаш болот экен да, а? Ооба. Жазга 7 жаш, туугандар. Ошондо 4 асыга толот экен аттын турушу. Бою канча чыгат? Бою 1.55тен өтөт, 1.60ка жакыныраак. 1.60ка жакыныраак. Точно өлчөгөн эмеспиз да эми биз. 55тин атарап экен да, а? Плюс минус. Плюс минус. Үйүргө коюлганбы? Жок, куруботто дейчү. Кубазыкта. Кубазык только 3-4 жылдан бери кубазыкта. Ондо жаа күчүндө экен да азыр, а? Айтам, любой улакка алып барам десе, любой улакка алып барып, берип көрүп, чабып кете берсин. Топко кириштери кандай, мындай сөз менен айтып койгондо? Сөз менен айтканда, баарын тизгин менен. Тизгин менен. Жок. Көрөсүздөр, келип улакта көрсүн, айтам го муну. Любой нерсеге жооп. Камчы анча мынча колдонула бербейт, а? Жок. Мына, достор. Сыйбайт. Туяктары кандай, тазабы? Туяктары таза. Таза. Ака, бир мындай оңго солго ушул жерден ордунан буруңчу, бир буроолорун көрүп коелу, а? Мына, туугандар. Азыр баалары дагы айтылат, атты көрөлү биринчи. Ушул көчөдө бир узун узун чаап да көрөлү, мына зардасы. Этияттан, этияттан. Каштыргыла, каштыргыла. Ислам, чапсак болуп атты. Сууп даяр, чаба беребиз, ака. Сууту келген, а? Канча күндө сууду? Канча айда? Буну кыйла сууттук, бир 2 ай эле сууттук окшойт. 2 ай басты. Ооба, биз мындай улакка шашылбай, кыйла бастырдык мунучу. Кыскасы, так сууган ат, а? Так сууган. Так сууган ат. Анака бияктан бир каштыргыла, каштыргыла, э. Азыр ат чабабыз. Чыктай, жолдон эмес. Ака, ошол жактан өтөгө чабып келбейсизби, а? КамАЗ тараптан. Туугандар, азыр атты чабалы дагы баасын айтабыз. Аттын туяктары тазабы? Эч кандай айып жокпу? Айып, айыбы жок ат. Айыбы жок, а? Айып издей турган ат эмес. Кудай кааласа, ким алса эм рахматын айтып, Чалып турат, а, сага? Чалып турат, атың сонун экен. Ошондой эле болсун. Ушундай аттардан тап дагы барбы дей турган. Күлүктүү кандай? Азыр көрөбүз, күлүктүү. Азыр көрөлү, э? Мына, достор, бир көрсөтөлү дагы баасын айтабыз. Айдаңчы. Мына. Ама Ооздары элпек ушундай тарс. Сөз жок экен, чуркасын, э. Ооба. Анан анча мынча бош адамдар мындай карап, эк аркашты кармап отурбаса, түшүп калат. Катуу, а, немеси? Көрүп атасызбы? Токтогондо эми тарс отурат. Оозу жумшак. Оозу жумшак. Мына, туугандар, ат. Мына ойноктогон. Уже оолугуп калды ат дагы чуркайм деп. Ислам, баасын айтпайсыңбы? Баасын эми, ака, мына жөндү эле кое турган болдук. Жөндү эле. 80 миң деп койдум. 280 миң сом, а? Кемин кылып бересиң? Аз маз жолун кылып беребиз. Жолу бар. Ат ошого жараша. Мына эң сонун баага менимче бааланды. Сиздер кандай ойлойсуздар, туугандар, комментарийге жазасыздар. Бияка басылып коюңчу. Чатка аяктарын бир көрөлү. Мына, туугандар. Зардалуу ат. Кайманаты барбы, жокпу, Ислам? Я. Кайманаты жок. Анда, достор, 280 миң сомго баалап, экранга баардык данныйды жазып койдум. Кайманаты ошол алган адам койсун. Алган адам койсун, а? Мына, достор. Ошондо 5-5 көрө элек болот. Жок, 5-5ке кызыгып сурашкан, бирок берген эмеспизчи. Ылдамдыгына кызыккан окшойт. Ылдамдыгына кызыккан. Анан айттым го, баардык жагы жооп, мондай баягы аттан коркусу да урат. Жалгыз аттарга катуу урабы? Ооба. Болду. Мына көкүрөк тагын бир көрсөтөйүн дагы, биз бээни көрсөтөлү. Жегендери жакшы, а? Жеп ичишине сөз жок. Дыханиясы жакшы экен. Мына, достор, кабактардын баардыгын силерге көрсөттүм. Болду. Мына, туугандар, мына такасын неме кылып алыптым да, такага турушу кандай, анча мынча аттар корсугунан коркот мына такага. Корсугунан коркуп калышат да. Кеңири. Аркасы деле, а? Аркасы деле кеңири, көтөрүлөт, жоош. Болду. Мына, туугандар, жанагы айтылып аткан бээ ушул бээ. Ушул бээ дагы сатууга коюлат экен. Азыр бээнин сурайлы, чоң бээ экен, достор. Бою канча экен, азыр маалыматын алалы. Мына бээ боюнча маалымат берип койбойсуңарбы? Бээнин жашы кандай? Менин жашы мына улуну ушу бешинчи улун да. Мына Темиркөк бешинчи кулуну. Ошондо мына быйылкы жайдагы кулунбу? Жайдагы улун. Чоң экен, а, бою, а? Бээнин өзү бою канча чыгат? Ой, 170. 70. Орловскийден окшойт, а? Аргындашкан. Бул качан келген эми силерге? Биз ошо беш кулун алдык да, ошо эмесинде келген. Анда биринчи баласы уже жаңасы болуп калыптыр да. Жаңасы, эки асы. Кандай, аттары жакшы чыктыбы? Жакшы, жана кулунун да көрсөтүп. Мына. Достор. Ошондо 8 жаш экен да бээ. Жооштугу кандай? Же жоош. Жоош, а? Мына чоң бээ издегендер. Бир көрүп коелу. Орловский, бою 1.70ке чукул барып калат экен. Чындыгында чоң бээ. Арка алдын бир көрсөтүп коеюн. Колдо эле турган. Бул неме болбойбу? Сабалбайбы? Сабалбайт, а? Ошондо кулуну менен сатылабы, кандай? Жок, кулуну калат, өзү сатылат. А, кулуну калат. Кулун эркек, ургачы өзү? Ургач. Мына, туугандар. Өзүнүн балдары бээ болуп калды ошо. Чоң бээ. Бунун баасы канча дейбиз? Бунун баасын 230. 230 000 сом, а? Кудай кааласа, кемин кыласыңар да. Ошо жакындатып эле айтып койдук, өзү бээ өзү мындайларды 500. Оо, бунда чоң бээни айтышат, эми биз мына чоң баага айтып атышат. Энчи бээ калды. Достор, мына ден соолугуна жооп, а? Ден соолугуна жооп. Туяктары таза, а? Туяктары таза. Жегендери кандай? Жеп ичиши жакшы. Жеп ичиши жакшы. Мына көкүрөктөрү. Болду. Жетелеп кое бергиле. Туугандар, ушуну менен биз чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Ат жаккан болсо, бээ жаккан болсо, алдыдагы номерге чалып сүйлөшүңүздөр. Көрүшкөнгө чейин.